Кыргыздыкка, кыргызым, кантип жеттиң? Аттар чынын атындай арып жеттиң, сакалыңа чалынып карып жеттиң, ар өзөндө сөөк болуп калып жеттиң, күзгү суудай тартылып тарып жеттиң, жазгы суудай тосмону жарып жеттиң, ат жалында өбөктөп жатып жеттиң, ак келтеңдиң асманга атып жеттиң. Азаттык, Ала Тоодо азаттыктын таң атып, азаттык. Ак куланын үнү чыгат алыстан, ак шумкардын үнү чыгат шаңшыган. Арча конус дүйнөсүнө жеткен кез, ал муздактан азаттык деп таң.